Салам, достор! Бүгүн силер менен алгачкы бырыштарды алдын алууга жардам берген 10 пайдалуу адаттарды карап чыгабыз. Эгер сизге кызыктуу болсо, видеого класс басып, бул каналга жазылып коюңуз. Кеттик анда. Биринчиси: сергек жашоо образын жүргүзүңүз. Туура тамактанып, көп кыймылдаңыз. Стресстен алыс болуп, уйкуңузду кандырганга аракет кылыңыз. Экинчиси: гормондоруңузду көзөмөлдөп туруңуз. Жылына бир жолу гинеколог эндокринологко барганды адат кылып алыңыз. Үчүнчүсү: териңизге кам көрүңүз. Эртең менен жана кечинде сөзсүз жууп тазалап, атайын кремдерди сүйкөңүз. Бул үчүн алгач косметологко кайрылып, кеңеш алыңыз. Төртүнчүсү: косметиканы массаж сызыкчалары аркылуу сүйкөңүз. Бул терини чоюлуп калуусунан сактайт. Бешинчиси: көбүрөөк суу ичиңиз. Териге нымдуулук жетишпесе дагы, бырыштар түшө баштайт. Алтынчысы: күнгө күйүүдөн мурун күндөн коргоочу каражаттарды сүйкөнүңүз. Жетинчиси: териңизди туруксуз аба ырайынан коргоңуз: сууктан, шамалдан, ысыктан жана башка. Сегизинчи: ар дайым көздүн айланасына сүртүүчү каражаттарды колдонуңуз. Тогузунчу: мимикаларыңызга көз салыңыз. 10-су: жүзүңүзгө атайын гимнастикаларды, массаждарды жасап туруңуз. Бул беттин булчуңдарын чыңалтып, терини камсыздандырып, кан айланууну жакшыртат. Ушул берген 10 пайдалуу кеңешти адат кылып алсаңыз, өз курагыңыздан жаш көрүнүп, алгачкы бырыштарды алдын алсаңыз болот. Эгер ушул видео кызыктуу болсо, сөзсүз түрүндө биздин каналга жазылыңыз. Кийинки видеолорду өткөрүп албайсыз. Ден соолукта болуңуз.